Ассалому алейкум. 16 жаштагы кыз өзүнүн макулдугу менен турмушка чыкса болобу? Кыздын да, баланын да ата энеси макул. 16 жашка мүмкүн эмес, такыр мүмкүн эмес. Ошондуктан мындай кадамга баруудан алыс болуңуздар. Түшүнөбүз, ата энеси макул, кыз бала, баардык тарап макул, анда эмне тоскоол деген суроо пайда болуп атат да. Бул жерде нике курагы, Кыргыз Республикасынын үй бүлө кодексинде нике курагы бул 18 жаш деп көрсөтүлгөн. Анан сиздердин учуруңуздарда ошол баардыгы макул болсо, тараптар макул болсо, арыз жазып, кыздын, баланын жашын бир жашка нике курагына жетти деп тапса болот. Бул дагы ошол алсак, ошо кыз жашаган жердеги айыл өкмөт кызматкерлери, ошол эле баягы мамлекет ыйгарым укук берген орган, алайлы социалдык коргоо башкармалыгы биргеликте барып, алар акт түзүшүп, ошол мажбурлукка, муктаждыкка жараша кыздын жашын бир жаш мындай чоңойтуп берет. Алайлы, 17 жаштагы кызды никеге турууга жарактуу деп таап берет. Ал эми сиздин учуруңуз 16 жаш, такыр болбойт, такыр болбойт. Бул Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинде так көрсөтүлүп турат. Эгерде мындай кадамга бара турган болсоңуздар, анда ошол нике окуган дин өкүлү молдо, баланын, кыздын ата энелери баардыгы кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Анткени никеге туруу демек талапты сактабагандыгы үчүн.